Садырдын түрмөдө отурганына өтө өкүнөм жана анын чыгышы үчүн кайсыл аракетти болсо да жасаганга даярмын. Ушуга деле макул болот элем, Садырдын ордуна отуруп туруп, Садырды чыгарганга. Жардам учуру тур, ошондо билинет. Башка кайгы түшкөндө, кыйынчылык түшкөндө, ошондо билинет ким дос, ким дос эмес. Садыр Жапаров боюнча сөз козголгондо, бул менин саясаттагы эң чоң жүрөк оорум да. Чыныгы дос мына, машалла, мына досумдун ийгилиги менин ийгилигим, менде болбосо да досумда болсун деген. Урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович, мен сизден дагы бир жолу суранып кетем: Садыр Жапаровго ырайым кылыңыз. Садыр Жапаровго ырайым кылып, ушул Алла Тааланын ыйык күндөрүндө чыгарып бериңиз. Мен мына сизден ыйлап туруп суранамын, ыйлап туруп суранамын. Кыйынчылыгыңа кайгырган, сени дайыма сурап турган, кемчилигиңди жашырып турган, мына ушуну дос деп айтат. Садырга боштондук, туугандар! Боштондук! Садырга боштондук! Боштондук! Дос дедиңби, жүрөгүңдөн дос бол, чыныгы дос бол. Биздин негизги партиябыздын программаларынын бири Садыр Жапаровду мыйзамдын чегинде чыгарууга, аны актап, мамлекеттик кызматка алып келүүгө жана аны элге кызмат кылдырууга милдеттүүбүз деп билебиз, туугандар. Сага жакшы күмөн кылган болсун чыныгы дос. Чыныгы дос ким? Сизге жакшылык каалаган, сиздин ийгилигиңизди көрө алган. Бул мен тандап алган жол акыйкаттын жолу, бул достуктун жолу. Мен досумду таштап кете албадым. Бүгүнкү күнгө чейин Садырда коркунуч бар. Себеби Садыр тордун нарагында, булардын колунда турат, монтип мыкчып кармап турушат. Ошо колдорун сындырып туруп биз алып чыгышыбыз керек, туугандар, сындырып туруп алып чыгышыбыз керек. Менин эң негизги максатым болгон, эң негизги максатым болгон Садырды чыгарып алам деген. Бүгүн Садырдын айтканына макул болсоңуздар, 2 айдан кийин Садыр Жапаровду президент кылабыз.